Жаңырған аптада жүз берген ақырқы оқиялары менен таныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы саламатсыздарбы. Кубатбек Боронов кыргыз өзбек чегерачырын чечүү үчүн чечме айылына барды. 1-июнь эл аралык балдарды коргоо күнү. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Жугуштуу илдет бүгүн 12 дарыгерден табылды. Кыргыз өзбек чегара тилкесинде чыккан чуудан Кыргызстандын 25 тургуну жабыркап, 4-ү ооруканага түштү. Биринчи июнь балдарды коргоо күнүнө карата президент ата-энесинин ажыраган балдарга белегин берди. Оору жуктургандардын саны күн санап өсүүдө. Бүгүн вирустан 11 бейтап айыкса, сутка ичинде 69 адамдан илдет аныкталды. Вируска кабылгандардын көбү Бишкек менен Нарын облусунан экендиги белгилүү болду. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу кенен кийинки материал. Өлкөдө эпидемиологиялык абал турукташы элек. Вирус жуктургандардын саны көбөйүүдө. Бир сутка ичинде 1151 лабораториялык тастыктоо иштери жүргүзүлүп, анын жыйынтыгында 69 адам вирус жуктуруп алганы тастыкталды. Бишкек шаарында 21, Чүй областында 6, Нарын областында 14 учур, Ош областында 1 учур, Ош шаарында 9 жана чет жактан келген биздин мекендештер жарандардын арасында дагы 18 учуру табылып, каттоого алынды. Ал эми сырттан келгендердин ичинен 18 учур катталып, 46-сы байланышта болгондор, 5 бейтаптын оору булагы белгисиз. Жалпы тастыкталган COVID-19 инфекциясынын 1817 учурунун ичинен Жалал-Абад облусунда 162, Ош облусунда 219, Ош шаарында 191, Чүй облусунда 133, Бишкек шаарында 457, Баткен облусунда 29, Нарын облусунда 372, Ысык-Көл облусунда 14, чет жактан келгендердин арасынан жалпы 240 учуру катталды. Өлкө боюнча вирустан айыккандардын саны 1181, оору катталгандан бери 16 бейтап каза болгон. Илдеттин жайылуусу ак халатчандар арасында да көбөйүүдө. Бир суткада дагы 12 медик коронавируска чалдыккан. Алардын 4-ү Бишкектен, 6-ү Нарын облусунан, 1-ү Ош облусунан жана дагы 1-ү Ош шаарынан. Сутка ичинде 3 медкызматкер стационардан айыгып чыккан. Бүгүнкү күнү ошол биздин стационарларда 620 бейтап бар. Оор абалдагы 12, жандандыруу бөлүмүндө 5-ү, орточо оор абалда 79 жана канаттандыралык калыбында бүгүнкү күнү 529 бейтап жатат. Республикалык жугуштуу оорулар клиникалык ооруканасында бейтаптар көбөйгөндүктөн жаңы орундуктар түзүлүп, Бишкек шаарындагы Кыргыз-Түрк достук ооруканасы коронавирус жуктурган бейтаптарды кабыл алууга даярданууда. Ал арада аталган оорукананын айланасында жашаган жарандар арасында нааразычылык болуп, аларга түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Бир аз тегеректе жашаган калктын арасынан да түшүнбөстүктөр болуп кечөө, ошо алар менен жолугушуу уюштуруп, бар жогун түшүндүрүп, ал жерге жана кандай шарттар кандай болуп аткандардын жалпы дүйнө жүзүндө эмне болуп атканын, биздин республикада эмне болуп аткандарын ошо кеңири маалымат берип, ал жерде пикир алмашып, ошол жерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мына бүгүнкү күнү бул иштер улантылып жатат. Учурда чет жактагы мигранттарды алып келүү иштери уланып, бүгүндө чартердик рейс менен Индиядан 16 кыргыз жараны мекенге келди. Бардык кайтып келген жарандар бекитилген тартипте тийиштүү медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн обсервацияга жаткырылган. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-чи канал, Ош. Баткенде кайрадан чегара чыры жүз берди. 31 май күнү түшкө жуук Кадамжай районунун Бирлик айыл аймагынын Чечме айылынын тургундары менен Өзбек Республикасынын Сох районунун Чашма айылынын тургундарынын ортосунда чыр-чата катталып, бири бирине таш ыргытышкан. Чечме айылындагы Чечме булагын кыргыз жарандары ашар жолу менен тазалап жаткан убакытта өзбек жарандары бул булак бизге тиешелүү деген таризде пикир келишпестик орун алган. Чыр 8 сааттан ашуун убакытка созулду. Кенен аймактык кабарчыбыздын материалында. Yeah.
31 май күні 12:30 чамасында жергілікті тұрғындар чечме бұлағын тазалау үшін ашар жолы менен іштей башташат. Ошол учурда өзбек жарандары келіп, бұл біздің бұлақ деп, біріншілерден болып, қырғыз жарандарына қарай ташырғытышқан. Бұлағымызды кішіне тазалап, арықтарымызды тазалап қойды деген мен өз болған жылда қылынып жүргенше. Ошоны тазалап бастағанбыз, тазаланыпқан. Бияқтан өзбек тажик туғандар келишти. Алардан баягы зам акими, айыл башчы ошолор келип, турушкан болчу, бири-бириге чалышып эле. Ошонтип эле алар провокация кылып, элди чакырышып, ушул тополонун башташып берди. Биз ошол жерде турган болчубуз. Бирөөсү бакырып, кыйкырып кетти. Биздикилер эмне бакырасың, кыйкырасың деди эле таш менен урду. Биздин бир сотрудниктин башы жарылды да. Ошонтипчи. Анан ошонун айынан башталды да эң чоң. Чечме айында жыл сайын мындай чыр орын алып келген, бирок бул жолкусу жылдагыга салыштырмалуу катуу болгонун айтышат. Чыр баштала арзамат эле кыргыз милициясы башынан жарат алып ооруканага жеткирилген. Ажылуу ушул мезгилде мынерде булак тазалап, суу айдай турган дарышене болот да бизде. Эми эме кылсак, тажиктер топтолуп келип, өздөрү атака баштады. Биринчи милициянын башын жарышты, анан башка көчүштү. Мына ушинтип күчөп кетти, мына көрүп турасыңар өзүңөр. Мен кошуларды аясак, булар бизди аябай токшойт. Ошон үчүн бүгүн түнү менен болсо дагы бетте бой болот. Башка иш кеп жок. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү окуя болгон жерге барып, элди тынчтандырууга аракет кылды. Бирок мындай аракет өзбек бийлиги тарабынан байкалган эместигин айтышууда. Жергиликтүү тургундар өзбек тараптын мындай кадамын чек ара маселесин курчуп кетүүсүнө алып келерин айтышат. Окуяда кыргыз жаранынын мал сарайы өрттөнүп кеткен. Жерин военныйлары жок. Анан булар бизди военныйлар турат, кой десе коюп атасыз, токтотуп атасыз. Аким келди кулак сабайт. Аулорда же бир аким келип, туугандар бир токтотоюл деген жок. Жаштарды айтыптас, когулу эми бир интима. Мен өзүм өттүм барып. Бир келишке биз илгертен эмне кылабыз десем, алар таш ыргытып кайтып урду. Чек арада жайгашкан чечме айылында орун алган чырда оңдогон адамдар жарат алды. Жарат алгандарга жеринен биринчи жардам көрсөтүлдү. Ал эми абалы оор деп табылган 15 жаран ооруканага жөнөтүлдү. Биринчи жардамды көрүп атканыңыздарда эле кан токтотуп элдер жөнөтүп атабыз. Бирок тилекке каршы анча-анчасы кайра эле кирип кетип атат. Оорларын алып барып больницага жаткырып атабыз. Азырынкы учурунда мен билишимче 2 оор абалдагы балдар бар. Анын бирөөсү милиция кызматкери. Ошо булакты ошол тажиктер талашып атат. Кими келет деди, акими да келген жок. Ошо сүйлөшүү жолу менен дейт. Сүйлөшүү жолу менен болгондо до этого бүтүш керек эле. Сүйлөшүү жолу келбей жатат алардыкы. Кыргызстандын Чечме айылы менен Өзбекстандын Чашма айылында 8 сааттан бери ташпараң уланып атат. Бул жерде эки райондун жергиликтүү бийлик өкүлдөрү сүйлөшүүгө аракет кылганы менен жыйынтык болгон жок. Анткени райондун жергиликтүү бийлик өкүлдөрү сүйлөшүүгө барган учурда өзбек тарап ташпараңга алып, сүйлөшүүлөр үзгүлтүккө учурап жатат. Сегиз саатка созулган таш ыргытуудан кийин окуя бир аз тынчый түшкөндөй болду. Бирок түндө өзбек тарап кайрадан чыр чыгаруусунан чочулаган эл окуя болгон жерден чыгып кеткен жок. Ал эми орун алган пикир келишпестиктен улам өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлүнүн биринчи орун басары Кадамжай районунун акими, ал эми Фергана облусунун губернатору Шухрат Ганиев менен Сок районунун акими жолугушуп сүйлөшүүлөрдү жүргүзүштү. Шухрат Мадамович менен азыр жолуктук. Жолугушуунун негизги жыйынтыгы эки элдин ортосундагы чыр чатакты басып, эми азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына караңгыда кирип калды. Эртең дагы ушу боюнча эки тараптуу комиссия отурум болуп сүйлөшүүлөр болот. Эч кандай бир бул жерде түнү менен эл отурбайт. Бул жерде мынакей ушу биздин чек ара кызматы жана ички иштер кызматкерлери түнү менен баягы мындайча айтканда ушул жерде коргоп карап турушаттар. 31 май күнү кыргыз өзбек чек арасындагы чатакта майда жарат алган жарандардын саны 50 ашат. Ал эми 15 адам Айдеркен шаардык медициналык борборунда дарыланууда. Алардын ичинен 4 түрдүү жарат алгандар. Экөөнүн абалы оор, калган жарандар медициналык жардам алгандан кийин үйлөрүнө тарап кетишкен. Айжамал Мырзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7 канал, Баткен.
31 майда Баткен облысына чыккан чырдан улам эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Биринчи вице-премьер-министр Кулатбек Боронов Баткен облысындагы чечими өткөрмө пунктунда Өзбекстандын өкмөт башчысы Абдулло Арипов менен жолугушуп, чек арага жакын аймактагы элдин кечээки жаңжалын талкуулады. Ал эми жергиликтүү тургундар бийликке ишеним артпай турушканын айтышууда. Отурган депутаттардан болсо жакшы деп да. Билим өкүмдөр бардыгы жеп болгон балан чеч болалар. Жеп бүткөндө бардыгы жеп сатып. Чегарада чир орналары менен борбор каладан бийлик өкүлдөрү учуп келип, абалды жөнгө салуу аракети көрүлөт. Жолугушууларды өткөргөнү менен майнап чыкпай, пикир келишпестиктер байма-бай кайталанып жатканы ачуу чындык болуп калды. Андыктан жыйынтык көрсөтпөгөн бийликтин сүйлөшүүлөрүнө жергиликтүү тургундар да ишенбей да калышкан. Ишенбейм, чечилбей билем, ал сатылып кеткен жерлер деп коюп. Менин оюмча чечилиш кыйын. Адиктер үстөндө кылат, билбейм, биздин бийликтер пас келип эле турат. Өздөрүнө жараша кылыш керек да. Учака сап боло турган депутаттардан болсо жакшы деп да. Ушуну маселелерди чечсе. Бийликтегилер иштеш керек да. Чек ара боюнча иштеш керек. Башка эч эл туру бериши гана бар. Ал бийлик өз чечпесе эл менен чечим болот. Ушул боло берет. Жогору жакта бийликтин саясий эркиндиги керек деп ойлойм да. Ошондо гана чечилет. Азыр бизде андай эртип көрүлөтпү да. Чырга себеп болгон чечме булагына биринчи вице-премьер-министр келди. Жолугушуунун жыйынтыгы боюнча тараптар бергелешкен тергөө чараларын жүргүзүү жана күнөөлүү жактарды жоопко тартуу тууралуу макулдашышканы маалым болду. Эми эки мамлекеттин ортосундагы жолугушууда биз бул жердеги болгон чек ара маселелерин, суу маселесин, анан жайыттарды колдонуу маселесин, анан ошо окшогон баягы элдин ортосунда пайда болгон маселелерди талкууладык. Андан сырткары эки мамлекеттин ортосундагы экономикалык алакаларды, акыркы мынау коронавируска байланыштуу бир топ токтоп турган иштерди дагы талкууланганга жетиштик. Алар билим өкүмдөр бардыгы жеп болгон баланы чечип болалар. Жеп бүткөндө бардыгын жеп сатып жатып энди баланы эми чече албайт. Өз катталар мисалы үчүн маны барып мынинте жүрдү. Мен макрым арыкмын окшо ошол мурун кээлиги ишип сууду бемалал ичесиңер дептир. О барып айдиркен менен баягы чечмени түгөлөт деп жүргөн жок. Биздин кыргыздар барбы сатылып калды. Жакшы элибизди сатып өлбөй отураттар. Өкмөт чек ара маселесинде чечкиндүүлүгүн көрсөтө албай жатат дешет баткендиктер. Ошол эле учурда чек арадагы абалга чекит коет деп үмүт арткандар да арбын. Айжамал Мурзадулат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-чи канал, Баткен. Анан кээбир маселелерибиз бар, күч менен. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Ош облусуна коңшу өлкөдө экстремизм үчүн издөөдө жүргөн 49 жаштагы адам кармалганын кабарлады. Мекеме тараткан маалыматта ал Хизбут Тахир уюмунун активдүү мүчөсү экени жана Борбор АЭС аймагында экстремисттик материалдарды жайылтууга жооптолгону айтылды. Кармалган адамдын жашаган жерин тинтүү учурунда ноутбук, интернет модемдер, уюлдук телефондор жана сим карталар табылды. Бул материалдар сотко чейинки өндүрүштүн негизинде жазык кодексинин расалык, этностук, улуттук, диний же региондор ортосундагы кастыкты козутуу фактысы боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Кармалган адам УКМКнын тергөө камак жайына киргизилди. Учурда аны жоопко тартуу үчүн белгиленген тартипти шектелиш компетенттүү органдардын өкүлдөрүнө өткөрүп берүү маселеси каралып жатат. Хизбут Тахрир уюму Кыргызстандын жогорку сотунун токтому менен 2003-жылы экстремисттик деп таанылып, анын ишмердүүлүгүнө өлкө аймагында расмий түрдө тыюу салынган. Жалпысынан Кыргызстанда тыюу салынган уюмдардын саны 21-ди түзөт. Парламентте 120 депутат бар делгени менен көпчүлүк учурларда алардын тең жарымы ишке келбей коюшат. Алардын ордуна башка депутаттар добуш берген учурлары адатка айланып калгандай. Парламент ичи бош турса да 120 депутат катышууда деп эл өкүлдөрү өздөрү мыйзам бузуп жатканынан кабар берет. Парламенттин кемчиликтерин кабарчыбыз тизмектеп көрдү. Танаписттен кийин эми депутаттарыбыз жок болуп атат азыр мына өзүңөр көрүп атасыңар. Абеттен кийин, танаписттен кийин анан суроолорго өтөбүз. Жогорку кеңештин депутаттары Кыргызстандын тагдырын чечүүчү кызматты аркалап жаткандарын унуткарган шекилдүү. Акыркы учурларда шайлоонун шарапаты менен жыйынга келбей, бир топ депутаттын ордуна 4 депутаттын шыгырата эле кнопка басып жүргөндөрү коомчулуктун талкуусунда калды. Ак үйдө дагы акылдуу кресло бар. Ээлери жок болсо деле
өздері доғыш бере береді. Мұна біздің тағдырымызды ұшылар чешіп атады. Депутат Чыныбай Тұрсынбековтің айтымында ішке келбей қойған ел өкілдеріне арғандай жазалар көрілуші керек болчу. Бірок іш жүзінде бір дағы депутатқа чара көрілбей келеді дейді. Анда ішке келбегеніне байланышты, керек болса атайын комитет бар регламент бойынша. Ал этика бойынша ошол комитетте атайын талкууланып, анан кийин айлыгын кесүү же башка нерселер боюнча анча мынча эрежелер бар, бирок ал эрежелер толук иштеп кеткен жок да. Мурдагы чакырылыштарда ишке келбеген депутаттарга этика комитети аркылуу чаралар көрүлүп, маянасын кыскартуу болчу. Азыркы эл өкүлдөрү өзүн өзү билип, өтүгүн төргөлүп жатышат, дейт Эсенгул Исаков. Бизде мисалы өзүнүн добушун керек убакта добушу жок болуп калса, жөөлүү себептер менен мен ушул жака семинарга кетип атам же командировкада болом деп ушундай жөөлүү себептерди айтса, биз ошо бири бирибизге берчүбүз добушубуздучу. Укукту берип, анан биз ошол эки менен анан бир эки үч кишини бассаң деле болот. Но бирок 40 кишини же 20 кишини басса эми бул туура эмес да. Бул өзү негизи фракциядагы тартип жоктугунан, ар бир депутаттын тартибин жоктугунан өзүм билемдиктен болуп калган да. Академик Жамин Акималиевтин белгилешинче, легендарлуу парламентте 350 депутат болсо, анын 20-сы ооруп же иш сапарга кетип жыйынга келбей калчы. Азыркы депутаттар байлыкка манчыркап, эл менен иши жок, элге берген убадаларын унуткарып, ишине жоопкерчиликсиз мамиле кылат деп сыпаттайт. Мына депутат болгондон бери байып көпкөндүгү элди көзүнө көрбөй калышты. Элди сыйламак турат, байкабай калышты. Мындай жогорку өнүш менен биздин өлкөнүн келечеги жок деп айтсак болот. Мыйзам боюнча ар бир депутат милдеттүү түрдө иш үстүндө болушу кажет. Эгерде эч себепсиз эле ишке келбесе мандатынан ажыратылат деген мыйзам бир дагы депутатка колдонулбай келет. Сапар Акумбеков, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Президент Сооронбай Жээнбеков кыргызстандыктарды 1 июнь эл аралык балдарды коргоо күнү менен куттуктады. Өлкө башчысынын куттуктоосунда аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санарептештирүү жана балдарды колдоо жылында үй бүлө институтун бекемдөө, өсүп келе жаткан жаш муунга билим берүү жана аларды тарбиялоо мамлекеттик саясаттын туруктуу түрдөгү артыкчылыктуу багыты экендигин баса белгиледи. Урматтуу мекендештерим, кымбаттуу балдарым, жалпы дүйнө жүзү менен бирге жайдын алгачкы күнү биздин өлкөбүздө эл аралык балдарды коргоо күнү белгиленет. Балдарды ар тараптан колдоо, алардын укуктарын урматтоо, ар бир баланын өмүрүн жана ден соолугун коргоо мамлекеттин да, коомубуздун да милдети. Баарыбыз тең биздин өлкөбүздөгү ар бир бала ата эненин мээримине бөлөнүп, үй бүлөнүн чөйрөсүндө бактылуу өсүшүнө умтулуубуз керек. Мамлекеттин келечеги жана коомубуздун бакубатчылыгы балдарыбызды мыкты тарбиялоодон башталат. Аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санарептештирүү жана балдарды коргоо жылында үй бүлө институтун бекемдөө, өсүп келе жаткан жаш муунга билим берүү жана аларды тарбиялоо мамлекеттик саясаттын туруктуу түрдөгү артыкчылыктуу багыты катары аныкталды. Ден соолугун мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жана ата энесинин камкордугусуз калган балдарга өзгөчө көңүл бурулат. Кымбаттуу балдарым, силерди майрамыңар менен куттуктайм. Биздин кубанычыбыз, биздин үмүтүбүз, жашообуздун мааниси силерсиңер. Баарыңарга чың ден соолук, жакшы жашоо жана бактылуу балалык каалайм. 1 июнь балдарды коргоонун эл аралык күнүнө карата ата-энесинен ажыраган 20 балага президент Сооронбай Жээнбековдун атынан белектер тапшырылды. Белек алган балдар ар кайсы аймактардан жана коомдук телерадио берүү корпорациясынын мээрим теледолбооруна катышкандар. Президенттин атынан аларга берилген ноутбуктарды аймактардагы жетекчилер жеткиришти. Мээрим теледолбоорунун дагы 5 катышуучусу президент Сооронбай Жээнбеков менен жолугушканда белектерди алды. Ошондой эле мамлекет башчысынын резервдик фондунан оор турмуштук абалга кабылган балдар жана үй-бүлөлөр менен иштеген бир катар коммерциялык эмес уюмдарга каржылык колдоо көрсөтүү үчүн каражат бөлүндү. Бириле кетсек, Кыргыз Республикасынын президентинин 2020 жылды аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санарептештирүү жана балдарды колдоо жылы деп жарыялоо тууралуу жарлыгы менен жергиликтүү деңгээлде кепилденген социалдык кызмат көрсөтүүлөрдү сунуштоо системасын кеңейтүү каралган. Оор турмуштук абалга кабылган балдарга билим берүү, социалдык жана реабилитациялык кызмат көрсөткөн ондогон балдар уюмдарынын ар биринде 100 000 сом суммасында колдоо көрсөтүлдү.
Мамлекет башчынын резервтик фондунан каржылык колдоо алгандар төмөндөгүлөр. Зордук зомбулуктан жана ырайымсыз мамиледен жапа чеккен балдарга жардам берүү борбору мекемеси, балдарды коргоо борбору коомдук бирикмеси, Тянь-Шань балдар коомдук бирикмеси, Благодать коомдук фонду, Жылмаюу коомдук фонду, Эне бала мээрими коомдук фонду, Теңир колдоо майып балдардын ата-энелеринин коомдук бирикмеси, Ай мээрими коомдук бирикмеси, Ариет мектепке чейинки, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген балдар, атайын билим берүү уюму, Стимул маалыматтык кеңеш берүү жана демонстрация борбору коомдук фонду. Кыргызстанда бүгүнкү күндө чет жакка мигрант болуп кеткендердин 6000 баласы аларга эч кандай тууганчылыгы жок адамдардын колунда жашап жатат. Бул тууралуу 1-июнда эмгек жана социалдык өнүгүү министри Улукбек Кочкоров парламенттин бюджет жана финансы комитетинде балдар жөнүндө кодекстин жаңы долбоору талкууланып жатканда айтты. Министр 2019 жылы мурдагы вице-премьер Алтынай Өмүрбекованын демилгеси менен республикалык, шаардык, райондук деңгээлде штабтар ачылып, 700,000 үймө-үй кыдыруу болгонун, натыйжада мигранттардын 106,000 ашуун баласы каттоого алынганын айтты. Бирок Кочкоровтун сөзүнө караганда, кызматкерлер жетишсиз болгондуктан алардын көбүнө көңүл бурулбай жатат. Министр ар бир айылда өзүнчө кызмат иштеп, мигранттардын балдардан кабар алып, дене башында көк ала жокпу, карап, кыздардан жыныстык зомбулук көрсөткөндөр жокпу деп сурап турса болорун белгиледи. Ошто майрамдын алкагында тоолук жетим калган 5 бир туугандар жаңы түшкөн элиталык үйлөрдөн батирлүү болушту. Дагы бир 13 жаштагы жеткинчекке үй куруп берүү убадаланды. Ал жаш болгонуна карабай мүмкүнчүлүгү чектелген атасын өзү карап багып келген. Мындай саамалык 11 жылдан бери болбогон. Балдар үйүнүн бүтүрүүчүлөрүнүн турак жай маселеси чечилбей келген. Оштогу майрамдык маанай тууралуу Кенен Розакматчан кызы айтып берет. Он үч жаштагы Нурбектин ар бир күнү майып атасын кароо менен башталат. Өзү жеткинчек болгонуна карабай эрте мененден бетин жууп, чайын берип атасын жаш баладай бапестеп багат. Атасы Кеңешбек Жумабеков 3 жыл мурда кырсыкка кабылып ден соолугунан ажыраган. Андан бери үйдүн чоң уулу катары түйшүктүн баары Нурбекке жүктөлгөн. Калескасы эшикте эле турат да. Сүдүрөн күлбөй. Кеңешбек Жумабековту майып кылган кырсык жаш үй бүлөнү эки ажырым жолго түшүргөн. Нурбекте катардагы өспүрүмдөрдөй балалыктын доорун сүрүп жашоо мүмкүнчүлүгү бар. Бирок ал жаштыгына карабай атамдык карашым керек деген жоопкерчиликти тандаган. Апасы башка бир туугандары менен бөлөк жашайт. Нече нерет апасына жибердим, бирок мени таштап кете албай койду деп атасы ыраазы болуп отурат. Убагында чай берип, эмне керек болсо келип берип турат. Окуу маалында сабак барып келет. Жакшы, Кудайга шүгүр, баарына ушул карайт ушул. Жөнөсөк деле барат, карындаштарынан кабар алып, кайра кечке мал келе берет. Мындай шартта балдарды коргоо күнүн өзгөчө белгилөөнү деле ойлонбогон үй бүлө күндөгүдөй иштер менен жашоосун баштаган. Күтүүсүздөн Ош шаарынын мэри Алайбек Сарыбашев кирип келди. Эмеректери жана башка бийликтер де тартуулады. Кырсыкка кабылганча атасы Нурбекке арнап үй кура баштаган эле. Шаар мэри токтоп калган курулушка 100,000 сомдук жардам берип, үйдү тургузуп берерин убадалады. Бул сыяктуу үйгө муктаж балдардын көйгөйү курч. Алардын бири Ош шаарындагы балдар интернатында жашаган ата-энесинин экөөнүн тең ажыраган 5 бир туугандар. Экөөсү эгиз. Алардын улуусу быйыл 18 толгондугуна байланыштуу балдар үйүнөн кетиши керек, бирок барарга жайы жок. Бүгүнкү майрамдык иш-чаранын алкагында ушул көйгөй көтөрүлдү. Шаардык мэрия тоголок жетим калган бул бир туугандарга шаардагы жаңы курулуп жаткан элиталык үйлөрдөн батир белеке берүүнү убада кылды. Бул жерден канчалаган балдар чыкты? Жетим балдар көп чыкты. Бүт бардыгы эле көбүнчө эле азыр үйсүз жүрүшөт да ушул балдарчы. Алды үйлөндү, квартирада жашап атат мисалы үчүн бүгүнкү күндө. Анан мына бүгүнкү азыр аябай жакшы жаңылык болду. Мындай белек 11 жылдан бери боло элек саамалык болду. Анткени Оштогу Боорукердик үйүнүн жетекчиси 2009 жылдан бери бул жайдан тарбияланып чыккан эч бир баланын үй маселеси чечилген эмес дейт. Балдар үйүнөн ары үйгө муктаждардын катарын толукташчу.
балдарга дагы ай сайын 810 сомдон бул убагында биз кечиктирбестен беребиз. Ал эми мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга да мамлекет тарабынан ай сайын 4000 сомдон ушул жөлөк пул жардам берилип турат да. Андан сырткары да биз азыркы айткан жардамдарды берип турабыз. Окууларына жардам берип турам. Сөзсүз жанат болгону. Биз ошондо сүйлөшкөнбүз акылайбына. Биз жардам көзүмөн кылып турабыз жана шектик алганбыз. Бүгүн өлкө башчысы дагы мээрим теледолбоорунун жеңүүчүлөрү болгон 20 жеткинчеке белектерди ыйгарды. Алардын бири Ош шаарынын тургуну Акылай Маратова долбоордон ноутбук утуп алган. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-чи канал, Ош шаары. Бүгүн Жалал-Абад шаарынын мэри да балдар үйлөрүндөгү тарбиялануучулардан кабар алып, майрам менен куттуктады. Шаар башчысы кала казынасынан бөлүнгөн акча каражатын тапшырып, балдарга түзүлгөн шарттар менен таанышып чыкты. Балдарды коргоо күнүнө шаар бюджетинен 283 000 сом акча каражаты бөлүнгөн. Толугу менен кийинки сюжетте. Сен ноутбук деп жазган экенсиң, э? Кат жаздың беле? Ооба, ооба. Кайрылдың беле? Ооба. Кармапты. Мына бул сумкасы. Сумкасы, э. Жакшы күндөрдө кийин эме болгондо муну жилкеге ийлип, ноутбукту ичине салып келмесе көргөзөйүн. Али Чолпонбаев Жалал Абад шаарындагы номер 3-чү Жусупбек Бакиев атындагы орто мектепте 3-чү класста окуйт. Ата-энеси автокырсыктан улам каза болуп, азыркы учурда таежесинин карамагында. Ал өлкө башчысына онлайн сабактарда жеткиликтүү билим алуусу үчүн ноутбук керектиги боюнча кайрылуу жиберген. Окуучунун тилеги орундалып, бүгүн белекти шаар мэри Мураталы Тагаев алып барып тапшырды. Сага компьютер, майрамы менен бүгүнкү оорубай. Жакшы балдардан болуп чоңойгун, э? Аны менен бирге шаар мэри каладагы Акбермет балдар үйүнүн тарбиялануучуларын куттуктап, коомдогу камкордукка муктаж аярлуу балдар ар дайым жергиликтүү бийликтин көңүл борборунда экендигин баса белгиледи. Ушул жергиликтүү бюджеттен акча каражатын бөлгөнбүз, шаар кеңештин депутаттары менен биргеликте. Ушул каражатты сизге мен тапшырып коеюн, келиңиз. Жакшы жакка балдарга сиздерге уюштурасыздар. Үй бүлөт үйүндөгү аталган жайда балдар 18 жашка чейин тарбияланат. Азыркы учурда мында 7 бала бар. Аларга мамлекеттик жана жергиликтүү бийлик тарабынан керектелүүчү жардамдар көрсөтүлүп келет. Өткөн жылы кала бюджетинин эсебинен балдар үйүнүн имараты толугу менен оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн. Тамак ашына деп акчанын алишиниме бөлүнүп турат. Ар бир балага 65 сомдон. Ошондо бизге 30 күн болсо 13 000 канча сомдон, 31 күн болсо 14 100дөн бөлүнүп турат ай сайын. Ар квартал сайын балдарга 20 000 акча бөлүнөт. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү шаардагы балдардын психоневрологиялык, социалдык, стационардык мекемесинде да болуп, майрамдык белектерин тапшырып, акчалай көмөктөрүн көрсөтүштү. Бүгүнкү күндө биздин ушу психоневрологиялык балдар үйүндө 92 бала тарбияланып жатат. Биз 5 тайпага бөлүнөбүз. Баспаган жана басып жүргөн балдар, ошондой эле жөрмөлөгөн балдар болуп, кадрларыбыз, уларды багыткан тарбиячылар, нэнелерибиз бардыгы жетиштүү. Бүгүнкү күндө бардык шарттар менен тарбияланып жатышат. Учурдагы кырдаалга байланыштуу илдеттин жайылуусун алдын алуу үчүн балдарга карата көңүл ачуучу оюн зоктор өткөрүлгөн жок. Бирок үйдө отурган балдардын көңүлүн көтөрүү максатында атайын автоунаа уюштурулуп, көчөлөрдө жомок каармандарынын коштоосунда балдар үчүн ырлар жаңырды. Балдарды коргоонун эл аралык күнүнө карата Жалал Абад шаарынын жергиликтүү бюджетинен жалпы 283 000 сом акча каражаты бөлүндү. Анын 35 000 сому балдар үйүнүн тарбиялануучуларына берилсе, ал эми ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген 496 балага 500 сомдон тапшырылды. Тилекке каршы жылдагыдай баягы чоң иш чара уюштура албасак дагы, бирок жеринде келип балдарыбыздан кабар алып, мындан сырткары баягы өзүбүздүн белек бекчелерибизди берип, жергиликтүү бюджеттин эсебинен акчалай каражаттарыбызды бөлүп, ошонун негизинде өзүбүз ушул тийиштүү жетекчилерге келип кабар алып, балдардын ден соолугун сурап, маанайын көтөрүп дегендей ушундай иш чара уюштурганбыз. Белгилей кетсек, Жалал Абад шаарында 18 жашка чейинки 43815 бала бар. Алардын 496 ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелгендер. Ал эми 456 бала жакындарынын карамагында болсо, 30 ата энесинен ажырагандар. Нурайым Турдумаматова, Аскар Мамадисаков, Жалал Абад шаары. Жалал Абад шаарынын мэринин окуучулар арасында өткөн онлайн сынагы жыйынтыкталды. Бүгүн таланттуу балдардын арасынан жеңүүчүлөр аныкталып, сыйлыктар тапшырылды. Сынакта алдыңкы орунду камсыздагандардан тышкары ар бир катышуучуда көңүл сыртында калган жок. Алардын ар бирине сыйлоо баракчалары жана кызыктыруучу белектер берилди.
Жалалабад шаар мэринин 16 жашка чейин окуучулар арасында уюштурулган сынагын жеңүүчүлөрү аныкталды. Жалпы 100 ашуун окуучу сынакка катышып, сүрөт тартуу, көркөм окуу, музыкалык аспапта ойноо боюнча таймашышты. 22 катышуучу алдыңкы орундарды камсыздашып, бүгүн аларды сыйлоо шаар мэри Мураталы Тагаевдин катышуусунда өттү. Сынак Инстаграм тармагы аркылуу жүрүп, катышуучулар сүрөт видеосун жеке баракчасына жүктөшкөн. Жеңишти камсыздагандар кубанычын ортого салышты. Мен өзүм пианинодон ойнойм да 5 жылдан беричи. Мага интернет аркылуу көп добуш беришкен. Мэрияга ыраазычылык билдирем. Чоң рахмат. И заняла первое место от мэрии. Онлайн сынактын жеңүүчүлөрүн тандоо оңойго турган жок. Таланттуу балдардын эмгегин баалоо үчүн атайын комиссия курамы иштеди. Конкурстук чыгармаларын албетте биз онлайн түрүндө карап көрдүк. Ар бир бөлүм боюнча, музыкалык аспаптар боюнча 2 киши, сүрөт тартуу боюнча 2 киши, көркөмү боюнча 2 кишиден болуп карадык. Алардын талантына карап, эмгегине карап бааладык. Алиме жеңүүчүлөрдөн башка катышуучуларга да сыйлоо баракчалары, кызыктыруучу белектер берилмекчи. Бир да катышуучу көңүл сыртында калбайт. Биринчи, экинчи, үчүнчү ору даражадагы дипломдор тапшырылса, ал эми калган бардык катышуучуларга мэрдин атайын ардак баракчасы тапшырылат. Алар ушул шаарыбыздагы мектеп окуучулары катышкандыктан, ушул шаардагы мектептерге азыркы кырдаалга байланыштуу шаардагы мектептерге таратылат. Ал жерден мугалимдер ошол окуучуларды чакырып, өздөрүнүн кызыктыруучу белегин жана ошондой эле ардак баракчаларын тапшырышат. Эскерте кетсек, Жалал-Абад шаар мэринин сынагы балдарды колдоо жылын алкагында 1 июнга карата уюштурулду. Когда мы верим в чудеса, они нас ждут зимой и летом. Элиза Капарова, Бийбек Жумабаев, Жалал-Абад шаары. 7-каналдын кызматкерлери даярдаган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Эгер сиздер кандайдыр бир окуялар, кызыктуу фактыларга, мыйзам бузууларга күбө болсоңуз, биз менен бөлүшүңүздөр. Элдик репортер сиздердин кызматыңыздарда. Түз эфирде мен Айжамал Олжобай кызы болдум. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.